Kırgızstan ayılı uruyat zaman barı memirep uşul ayıldan çıkkan ırçının ününü uğup mırçının güyüşüne termelip aylana arbalıp tegerek termelip uşul ayavay suktanu menen şıktanu menen ırçını uğup uşul ayıl memirep yaşayt eken. Uşunçalık sonun ırdayt eken bir günü uşul jigittin üstünen üyünün üstünen torgoy uçup aratıp jigittin keremet ününü таңгалып андан ары учуп кеткенге алы жок кайрылып келип түндүккө конот экен да уя салып алат экен ошентип торгой ырчынын үнүн угуп барып алып ошо жерде өзүнүн уясын жумурткасын тууп биротоло ошол үйдүн үчөсүндөй болуп үй бүлөсүндөй болуп калат экен бир кезде кабар жетет айылга душман келе атат деп катуудан казан калтырбай жумшактан гүлүн сапырып Кереге уктун барын ыйлатып, керин кыздын барын ыйлатып, байыл үркөт экен. Качып тоо жака качып кеткенден кийин баягы жигит өргөсүн түндүгүн карап, торгойдун уясын буза албай жалдырап отуруп калат. Кетпейт. Катын баласы да кетпей, өзү да айылда калат экен. Ошондо баягы жигиттер келсе, айыл жок дейт. Таптаза баары көчүп кеткен экен дейт. Вазирин жөнөтүп, бул жүрөгү бүтүн кандай эмне? Баары качып кетсе бул эмне мага сес көрсөтүп отурабы деп вазирин жөнөтсө вазири келип эй сен эмне ушунчалык эле кыйылсыңбы элдин баары качып кетсе баары тоо жака түрүлүп кетсе сен ушул жерде келип отурасың өзүң аз келгенсип катын балаңдын баарын калтырып отурасың эмнеге көчө качкан жоксуң десе баягы жигит айтат экен түндүгүмө торгой жумурткалап торгойдун уясын буза албай койдум керегени жазып Уукту четсем уя бузулган турат деп жер карайт экен о кудайга неме деп атын куйруп басып ханга айтып барат экен ханым бул бир макулдук экен түндүгүнө торгой жумурткалаган экен ошонун үйүн сактап отурат экен десе хан таң калып өзү бастырып келет экен эрилчекти өйдөтүрүп эңкейип кирип аялынын үрбүлчөгүнүн астынан аябай сулуу өңүн көрүп жүзүн көрүп жигиттин бетинен кылычтай курч мийиздүү айбатын көрүп сурайт экен сен айтчы эмнеге көчө качпадың десе баатыр мен түндүгүмө торгой жумурткалап торгой уялады көчө качсам чече качсам уяга убал болот эзилет баары сынат кыргыз наркында салтында Уя бузулган эл бузулганга барабар уя бузулган журт бузулганга барабар элибиз жерибизде биз тегерек деп же бел менен сиз деп мамиле кылабыз сууга чөпкө жан жаныбардын баарына этият мамиле кылабыз мен торгойдун үнүн уя албайм дегенде хан аябай таң калып ушул бир макулуктун уясын коргойм деп өзүңдү жана үй бүлөңдүн башын садага чаап ажалга турганыңа там бердим деп камчысын бүттөй кармап чыгып кеткен экен бүт аскерлерин ээрчитип алып арадан эл журт кайра көчүп келет баягы торгойдун окуясы ого бетер жайылып баягы ырчынын кадыр барып аябай өскөн экен